Урматтуу айдоочулар, бүгүн мамлекеттик камсыздандыруу уюму менен биздин башкы башкармага караган айдоочуларды тосуп таркатып атабыз. Бүгүн ушул иш чарага, акцияга атактуу блогерлерди да чакырдык. Блогерлер, өздөрүңөр да бир айдоочуларга бир маалымат иретинде айтып, жол кырсыгы боюнча айтып кетсеңиздер. Ооба, эми бул жакта азыр ГАИ кызматкерлери жол кырсыгын алдын алуу максатында да, алдын алуу максатында, сиздердин коопсуздугуңузду сактоо максатында. Азыр көрүп атабыз, мынакей, кечеден бери, кечээ деле көз алдыбызда болуп келе жатат. Мен мынакей Ош, Бишкек каттайм, WhatsApp группалар, бүт таксисттердин группалары только менде да. Кыргызстан боюнча таксистердин группалары бар. Ал жерде кандай маалыматтар түшөт, эми не представляете да, туугандар. Кимдин бир төрттөн, бештен баласы жетим калып атат, кимдин бир боюнда бар аялдар ошол жерде ДТПдан встречка чыгып кетип, каза болуп калып атат. Ошонун алдын алуу максатында ГАИ кызматкерлеринин тебиңе ачылык. Эми бул Алла ыраазы болсун, биз дагы баягы айтып коет эмеспи, мамлекетке кызмат кыл депчи. Кызмат кылалы, ошол менен биргеликте ушундай жаңы китепчелер чыгып, ушунду аткарып атабыз. Биз азыр айдоочулардын коопсуздугун сактоо максатында Оокен райондук жол башкы башкармалыгынын жетекчисинин өзү менен биргеликте атайын бир жардам берели деп атабыз. Айдоочуларды ушундай китептер менен камсыздап, чтобы баягындай авариялар, адам өмүрү менен коштолгон ДТПлар болбосун деген максатта. Ассалому алейкум, туугандар! Масалин тургундары, Ноокен районунун тургундары жана коноктору! Бүгүн 19 март 26 жыл. Азыр ушу биздин райондун МАИ кызматкерлери менен бирге, блогерлер менен бирге азыр бир акция өтмөктө. Мындай, Бека, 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 бир китеп бергиле бирөөнү. Туугандар, мынакей, Кыргыз Республикасынын жол белгилери, дорожные знаки Кыргызской Республики, ушундай брошюралар атайын даярдалды. Ушул брошюраларды азыр таркатууда. Туугандар, дагы бир жолу этият болуп айдагыла, жол эрежелерин сактагыла. Баарыңарды үйдө бир туугандар, бала чака, ата энеңер күтүп турат. Ошон үчүн этият болгула, сак болгула. ГАИ кызматкерлерин жаман көрбөгүлө, туугандар.